Урматтуу эл журт, М Банктан дагы отчет беребиз. Укмуштуудай акча келип түшүп атат. Болгону бир саат. Азыр саат 15:44, тагыраагы 3төн 44 өттү, 45 өттү уже. Бир саатта 5 минут плюс минус. Жана 35 миллион эле, азыр 37 миллион 581 миң сом. 2,5 миллион сом бир саатта. Тарыхта мындай болгон эмес. Бул тарых. Мына караңыздар, М Банк шыркырап атат, шыркырап атат. Саатына 2 миллион, 2,5 миллиондон топтоп атабыз да. 500дөн өсүп атат. Азыр бир сааттан кийин 3 миллион, андан кийин 3,5, андан кийин 4 миллион деп отчет бере беребиз саат сайын, а? Кудай кааласа. Укмуш, э. Саатына миллиондон коштук тура берсин. Нак пай-пай кайрымдуулук деген ушул да, мына караңыздар, э. Көрдүңүздөр? Машалла. Э, шыркырата бериңиздер, жамгырдын тамчысындай шыркырап түшүп атат буяккачы. Эсептеп успеть этпей калайлы. Газ баса бергиле. Э, газды баскыла. Кана, жигиттер, Хамза жашасын! Машалла. Аллаху акбар, ассаламу алейкум. Правасы бар кыргызымдын мырзалары, барсыздарбы? Доставкага иштейм десеңиздер, Форд Транзит 2020 6000 рубльдан жана ошондой эле Лада Ларгус 2017, 2018 2100 рубльдан, 2020, 2021лери 2300 рубльдан. Бул машиналардан көп, кыжаалат болбой келсеңиздер болот. Ооба, туугандар, келе бересиздер. Артында турган машиналардын баардыгы арендага берилет, без обклейка. Доставкага иштейм деген бир туугандар болгон болсо, 1800 рубльдан. Артында турган үчөө экен, биякта Солярис, Поло, Киа, полный баардыгы 1800 рубльдан берилет. Анан депозит бар, туугандар. Депозит 10 000 рубль болот. 10 000 рубльден сразу келип бербейсиздер, арендага кошуп туруп 2050 рубль болуп калат экен, ошону төлөп кете берсеңиздер болот. Анан депозитиңер бүткөндөн кийин 1800 рубльдан кайра аренда төлөп кете бересиздер. Эгерде сиз жаңы Кыргызстандан келип, орус тилинен кыйынчылыктарыңыз болсо, бул жерде жалпы сотрудниктер кыргыз, ошондуктан сизде оформлениянан эч кандай кыйынчылык болбойт. Ассаламу алейкум. Кебикти садака кылган адамдар көп кебикилер. Жакшы болуп кетсин. Алла ыраазы болсун, чоң рахмат. Жакшы болуп кетсин буюрса. Баардыгына чоң рахмат, Аллах ыраазы болсун. Иншалла, 1 күн, бир саат ичинде чабып Баардыгыбыз деген сен чоң иши. Ошол. Буюрса. Жакшы болуп кетсин. Чоң рахмат келгениңерге. Кыргыздын керегине жараган балдардан болсун. Жаныш, Альберт да, мына Айбала, баарыңар ушу келгениңерге. Мына булар дагы ушул калыкпай кызмат кылып атышат. Анан бөлүнбөй, бөлүнөкөй жок, эч ким бөлүнгөн жок бул жакта, Москвада. Руслан аке, Москвада ошо 2,5 саат, 3 саатта топтолгон акча наличие 333 000. Мынакей. Наличка топтолгон. Мына Даниэлге тапшырып атабыз. Жаша, Хамза, Хамза, жаша! Ооба. Хамза, жаша! Кааласа жакшы болот баардыгы. Инстаграмда отвечать киргизип кое бериңиздер, эртең менен СММ койгон. Бир кутучанын номери менен биз аттары менен коюп регистрация кылганбыз, если вдруг артынан. 10 коробка болгон кетип атканда. Мынакей, канча коробка болгон кетип атканда. Келгенде ушул коробкаларды биз вычеркивать гана, элге отчет болсун. Хамза, жаша! Хамза, ооруба! Биздин ана волонтерлордо. Хамзанын тайкесине отчет кылып тапшырып бердик. Баардыгы сонун. Анан кайдыгер карабай эле, туугандар. Орозо айында 1000 сом берсең, кайра Кудай Таалам аны 2000 сом кылып кайтарып берет, туугандар. Ошон үчүн кайдыгер карабай эле. Буюрса, өтө чоң суммада акча керек экен. Москвадагы жаштар колдон келген нерсени кылдык.